Baypaktardın tanışısı. O sulu baypak. Tanış olmaydı mı? Menin atım Kızıl Baypak. Men atım Jüm Baypak. А сен қанша бір тұрасың? 3. Ким ким? Әжем капрон колготка, байкем гамаш, мен кичесемін. А, сен ерке байпақ тұрбайсың ба? Ова. Алдығы шырам бы? О, бұл шырам. Орыс айтқанда шырам украшает мужчину дейді. Шын еле. Жоқ, жоқ, бұл деген жамашы. А, қыз байпақ, сен түгейің бар ба? Жоқ, басқа біреумен жүріп кеткен. Аға деп. Эртең менен ээси эки байпакты алмаштырып кийип кетти эле. Ии, кечир кой, кечир кой, билип калдым. Жүн байпак? Сен каяктан болосуң? Угадай трёх раз. Мен? Үч жыл айтып тапчы. Нарынданбы? Жок. Нарынданбы? Жок. Аа, билдим. Нарындан болосуң, э? О, нарындан. Аа. Кызыл байпак жашоондо кызыктуу окуя болду беле? Ооба. Айтсаң. Бир жолу кожоюнум жайдын күнүндө жана 60 сомдук Кытайдын шлёпкасы барбы? Мен менен күйөө алып шаарга чыгып кетпей, жаман уялып. Да ну. Да, да, да. Жизнь так бывает дейт. Жүн байпак. Оо. Мен сен жакында Гуанчжоуга барып кел деп уктуң го? Оо, барып келген. А ким менен? Данияр Көбенов менен. Жанагы күрөш аткандай, эңкейге деп барсакпан ак байпак чыгып калат го. Ошо мен да. Эме кызыл байпак? Мен сага ыр чыгарбадымбы? Кызыл байпак, кызыл байпак. Сүйүп калдым мен сени байкап. Жүн байпак. Оо. Мен сени жүкке десем болобу? Болот. Жүкке. Оо. Мен сени сүйүп калдым. Мен да сени сүйүп калдым. Апа, байпактар каякта? Шкафта карасаң. А. Кайсы байпакты кийин? Эме? Жүн байпакты кийин, бутуң ишейт. А. Жок, жүкке кетпейчи. Мен дагы жалгыз калам. Келе чурматтугандар, байпактардын сүйүүсүн бузбай. Жүн байпактан кийин сыртынан кызыл чыга байпакты кийип алалы.